Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу бүтүн Кыргызстандын күйөрмандары! Сиздер менен биз азыр Баткен шаарынын Кыргызстанды көрккө чыгарган Айгүл тоо аянтчасында турабыз. Айгүл тоо таш айылында ушул жер менен газета таркатып жатабыз. Биздин жигиттер мындай жерде кызмат кылып атат. Азыр баардыгыбыз газета таркатып атабыз. Мынакей, биздин жигиттердин иш учурундагы репортаждан силерге көрсөтүп коелук дедик. Сиздер мына, сен, иним, мына тикке көчө менен чыгасың, сен мына тикке көчөгө түшөсүң, мындай туруп паска буруласың. Сен мына тикке көчөгө түш, сен мына түз көчөгө түш дагычы, о, мына балдар ойноп атпайбы, мындан келесиң. Биз азыр мындайга чыгат балдар. Мына жигиттерге бөлүштүрүп атабыз ишти. Мына жигиттер ушул кардын суугуна карабай, азыр бул жерде 6-8 градус экен суук, шамал болуп жатат. Шамалга да карабастан биздин жигиттер мынтип катуу ишке киришти. Мынакей, кар 25-30 сантиметр жаап бул жерге. Мынакей, биз Адахан Мадумаров, 8-номер, адашпаңыздар, бул номер бизге экинчи жолу келе жатат. Мынакей, Айгүл таш айылында жүрүшөттөр.